Ал эми биз болсо таң эртеле куттуу студиябызга өзгөчө бир коногубуз келип калган учуру. Ага чейин кесиптеш сизден сурагым келип турат. Негизи эле айымдар болобу, мырзалар болобу сөзсүз түрдө бетине кандайдыр бир кам көрөт турабы? Анан сиздин бетиңизге кандай кам көрөсүз? Балким атайын бир өзүнчө косметикалык каражаттарды колдоносуз? Мен негизи айтканда өзүмө кам көрөм негизи, бирок баягы бар бир шоп чач жасалган жакка барганда ошол жактан бетиме кандайдыр маскаларды койдуртуп өзүм уход кылып турам десем болот. Эркекке сулуу болуш абзел деп ойлойм, шарт эле эмес болуш керек. Эң башкысы өзүбүз кам көрүп жакшы жүрө берсек эле болду окшойт да. Демек эч кандай үй шартында же болбосо косметикалык каражаттарды колдонбойсуз. Инсан анда көрүүчүлөрдү экранга жакыныраак келиңиздер демекчибиз. Себеби дегенде көбүнчө баягы айымдар бул нерсени колдонот, бирок ошентсе дагы мырзалар дагы жок эмес. Сөзсүз түрдө айымдарды дагы мырзаларды дагы бетине кам көрүү боюнча кандайдыр бир суроолору болгон болсо, экранга жакыныраак келип биздин экран алдында турган WhatsApp номерлерибизге өз билдирүүңүздөрдү калтырсаңыздар болот. Ал эми биз болсо убакыттан уттурбай бүгүнкү келген коногубуз менен тааныштырып өтөлү. Жөн жерден айткан жокпуз кесиптешим экөөбүз, эмне себептен косметолог, баягы косметика жөнүндө сүйлөшүп калдык. Дегенде бүгүнкү келген коногубуз врач, дерматолог, косметолог Акматова Махбуба айым келип калды. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Кандай келип алдыңыз? Жакшы. Келиңиз, эң алгач эле элибиз менен амандашып алсаңыз. Саламатсыздарбы? Баарыңыздарга кутман таң. Кош келипсиз. Куттуу студиябыздан көрүп жатканыбызга өтө кубанычтабыз. Анда баягы суроолорубузду узатып баштасак, эң алгач эле биздин салтка айланып калган сурообуз бар. Ал суроону бербей койсок болбойт. Негизи таң эрте турасызбы? Бүгүнкү таң сиз үчүн кандай башталды? Кыйын болду. Таң мен үчүн бүгүн 5:30-да турдум. Кыйын деп деле айтпайм, бирок эми мен түз эфирге биринчи чыгып аткан үчүн мен кичине толкундандыңыз. Негизи башка күндөрү саат канчада турасыз? Башка күндөрү 7:30-8-дерде. Эң сонун. Анда негизи таң эрте тургандын да өзүнчө бир пайдалуу жактары көп. Сөзсүз түрдө биздин көрүүчүлөрүбүзгө да бул нерсени сунуштайбыз. Сөзсүз түрдө сиздер дагы эрте туруп бүгүнкү ар бир ишиңизди негизи таң эрте бүтүшкө чейин бүтүргөнгө эмне жетсин, Анда айтсаңыз деги эле өзүңүз жөнүндө кененирээк маалымат берип, кайсыл жакта иштейсиз, азыркы учурда айтып өтсөңүз. Кыргыз элибизге өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Мен Акматова Махбуба, дипломированный врач, дерматолог, косметолог. Азыркы тапта ошол медицина тармагында эмгектенип келем. Жана ошондой эле кандай десем, мен негизи кесибим ушул косметикага байланыштуу болгондуктан өзүбүздүн ушул жеке дагы чакан бизнес деп койсом болот. Косметика сатып дагы элдерге кызмат кылып келебиз 3 жылдан бери. Ошол Эң сонун. Баягы биздин айымдар дагы айымдар эмес, деги эле мырзалардын арасында айтор баарыбызда эле бул нерсе бар да, кандай косметикалык каражаттарды колдонушубуз керек деген суроо ар бирибизде жаралат эмеспи? Аны көп учурда баягы биздин кичинекей кыздарыбыз, кичинекей бөбөктөрүбүз деле колдоно берет, бирок анын кандай терс таасирлери, кандай пайдалуу жактары бар экендигин билбестен көп учурда баарыбыз эле колдоно беребиз. Деги эле кандай косметикалык каражаттарды колдонуу туура болот? Сиздин сунушуңуз. Негизи азыркы убакта мен айтат элем, биздин заманда косметика азыр аябай актуалдуу деп айта алам. Анткени ар бир эле адам, өзгөчө айымдар сырткы келбетине аябай кам көрүшүп башташты. Мисалы үчүн баары эле сулуу болгусу келет. Бирок эми эркектер деле бар. Албетте бул абдан туура, анткени туура кам көрүүнүн кандай десем, биринчи орунда бул кожанын ден соолугуна абдан пайдалуу. Жана ошондой эле туура кам көрүү бул биздин кожаны сырткы факторлордон сактайт. Мисалы үчүн ошондой эле элементарный күндүн нурунан, ультрафиолетовый лучи деп коет. Ошондон сакташат. Например, сыртта бизге көрүнбөгөн канча деген микроорганизмдер бар. Ошон үчүн туура колдонулган каражаттарды сөзсүз түрдө азыркы заманда колдонушубуз керек. Жана ошондой эле айымдар үчүн бул албетте өзүнүн сулуулугун узарткысы келет. Ошон үчүн кожаны бат картайып кетпеш үчүн каражаттар колдонулат. Же болбосо ошондой бат картаюунун алдын алуу үчүн дагы косметикалар колдонулат. Жана ошондой эле теринин ар кандай оорулардын для профилактики деп койсом болот да. Мисалы үчүн жанагындай розация деген оорулар бар, угрилер бар, же болбосо пигментация деп коет. То есть бул жана күндөн коргоочу кремдерди колдонбогондо, мисалы үчүн
сыртке ар кандай тактар түшүп кетиши мүмкүн өзгөчө. Бул айымдарда кош бойлуу убакта аябай өрчүйт деп айтсам болот да. Ошол жана ошондой эле албетте ички дүйнөнүн дагы, сырткы дүйнөнүн дагы чогуу бирдей алып кетиш керек деп айтмакчымын. Дагы тагыраак айта кетсеңиз, мисалы кандай каражаттар керектелет? Негизи азыр эле айтып кеткендей, чынын айтсам, азыр аябай эле косметикага кандай десем, басым аябай көп жасалып атат. Анан ошондой эле бул косметика колдонгондо, мисалы үчүн, туура колдонуш керек. Биринчи очередь, андан кийин ар бир адам өзүнүн тип кожа деп коет да, 3кө бөлүнөт. Ошол тип кожага жараша тандаш керек өзүнө ылайыктуу косметиканы. Мисалы үчүн, кээ бирки үйлөрдө бар, биздин, например, кыргыздарда эми бир эле кремди, мисалы үчүн, үйдүн бардык мүчөлөрү колдонушу мүмкүн да. Бул туура эмес, анткени кожа негизи кандай десем 3кө бөлүнөт. 3 түргө бул майлуу, сухой, анан комбинированный кожа деп коет да. Ошол ар бир адам өзүнүн кожасынын тибине жараша туура косметикаларды тандап алышы керек. Андан кийин туура колдонулчу каражаттар негизи эртең мененки, анан кийин кечки ритуал болуп бөлүнөт, то есть жатардагы ритуал болуп. Андан кийин кандай десем, бул деген мисалы үчүн бир айда бир эле жолу колдонуп коюп же бир жумада бир эле жолу колдонуп койгон болбойт да. Бул постоянно эртең менен, мисалы үчүн биз эртең менен тишти жууганда ойлонбой эле барып автоматтан кылабыз го. Ошондой эле болушу керек. Бул бетке кам көрүүчү дагы кожаны постоянно ухаживать этиш керек. Ошол негизи азыркы тапта азыр аябай эле ассортимент көп косметикага. Мисалы үчүн, если постоянно мындай профессиональный косметика менен колдонсоңуздар же болбосо тональный крем, мисалы үчүн кыздардын баары эле колдонот. Ошон үчүн ошондой тоналкаларды сүрткөнгө негизи гидрофильное масло дегендер бар, например, шербет деген бар, мицеллярная вода, жана ошондой эле умывашкалар бар. Түрлөрү аябай эле көп. Ошол андан кийин эле, мисалы үчүн, бизде бул жактан косметикаларды ала келген, мен өзүмдө тааныштыра кетейин. Мисалы үчүн, бул молочко для снятия макияжа деп коет. Бул ошол биринчи этап болуп эсептелинет да. Беттеги сырткы катмардагы кожанын сырткы эмелерди сүртүш үчүн, макияжды өчүрүш үчүн. Ушундай молочколор бар, мисалы үчүн. Андан кийин тонер колдонулат. Тонер бул экинчи этап болуп эсептелинет. Бирок бизде эмнегедир тонерди көп айымдар өткөрүп жиберишет да. Бирок тонер абдан бул маанилүү этаптын бири деп айта алам. Анткени умывашкадан кийин тонер менен бетти сүрткөндө кандай десем, тонер бул кожанын жана гидробаланс кожа деп коет да, ошону сактаганга жардам берет жана кийинки этапка кожаны даярдайт. Кийинки этап бул сыворотка же крем колдонсоңуздар болот. Тоже өзүңөрдүн тип кожага жараша тандап аласыңар. Мисалы үчүн, мондай сывороткалар бар бизде, ошону да тааныштыра кетейин. Бул Ренива деген компаниянын сывороткасы, бул коллаген серум деп коет да. Коллаген серум в основном сухой кожаларга колдонулат, кургак беттерге. Анан антивозрастной десе эле, мисалы үчүн, сөзсүз эле 50 жаштан өткөндөн кийин же 45 жаштан өткөндөн кийин деп айтканга туура эмес. Анткени 25 жаштан кийин уже бул антивозрастной болуп эсептелинет. Анткени коллаген бул 25 жаштан кийин организмде уже не вырабатывается, ошон үчүн постоянно поддерживать этиш үчүн коллагендерди колдонушубуз керек. Не только сырттан, бирок ичтен деле коллаген витаминдерди уже ичип башташ керек для профилактики. Жана кийинки биздин бул витаминный серум деп аталат. Бул жанакы пигментациялар, мисалы үчүн, тактар болгон болсо жакшы жардам берет. Отбеливающий деп койсом болот. Отбеливающий жана питательный и увлажняющий. Жана ошондой эле мондай дагы түр бар. Бул алтын серум деген сыворотка. Тоже бизде Кыргызстанда аябай өрчүп, ушул эң жакшы, эң актуалдуу сыворотка деп айтсам болот. Бул бардык эле типтагы кожаларга кете берет. Сухой деле, жирный деле, мисалы үчүн, комбинированный кожаларга деле кете берет. Андан кийин бул бизде көздүн айланасына колдонуучу крем вокруг глаз. Крем вокруг глаз, мисалы үчүн, көздүн айланасындагы тери менен беттин айланасындагы теринин айырмасы бар. Көздүн айланасындагы тери бул аябай тонкий. Ошон үчүн бетке өзүнчө крем, көздүн айланасына өзүнчө крем колдонуш керек сөзсүз түрдө. Анткени бетте, мисалы үчүн, айланасында бырыштар түшүп кетиши мүмкүн, же жанакындай отек деп коет, көздүн астына синяктар болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ошондой эмелерден катыш үчүн. Жана ошондой эле кийинки этап бул
Кол этот SPF крем, то есть күндөн коргоочу крем, солнцезащитный крем деп айтсам болот. Солнцезащитный вот бул жерде SPF 50 деп турат. Мисал үчүн көп эле биздин айымдардан байкадымда, негизи солнцезащитный кремди мисал үчүн только жайында гана же күн жылуу болгондо, күн ысык болгондо гана колдонушат. Бул абдан туура эмес. Анткени солнцезащитный кремди биз аба ырайынан независимо от этого колдонушубуз керек да. Кышында деле, мисал үчүн азыркы убакта деле, жайында деле сөзсүз түрдө постоянно солнцезащитный колдонуңуздар деп кеңеш берет элем. Жана ошондой эле кээ булар биздин колго колдонуучу каражаттар, бул кол крем жана колго сыворотка. Колдун эмесин дагы унутпай, сөз колду дагы ухаживать этишибиз керек, жана ошондой эле моюнду дагы. То есть зона декольте деп коет. Сөз түрдө моюнга дагы, мисал үчүн бетке колдонулган эле каражаттарды, умывашка, тонер, сывороткаларды, ушул эле каражаттарды сөз түрдө моюнга дагы коюш керек. Анан айтып өтсөңүз деги эле азыркы учурда бизде Кыргызстанда көптөгөн косметикалардын түрлөрү бар, фирмалары дагы ар кандай. Кайсы косметика көбүрөөк өтөт? Негизи деген жана айтып өткөндөй эле косметикага азыр аябай ассортимент көп, брендтер көп деп айтсам болот. Негизи бизге деген ар кайсы өлкөлөрдөн, Кыргызстанга аябай көп өлкөлөрдөн импорт болуп, экспорт болуп келет косметикалар. Биринчи эле учурда бул Европа жактан келет, мисалы үчүн Америкадан келет, Турция өлкөсүнөн келет, Россиядан, Белоруссиядан, жана ошондой эле Кореядан дагы абдан көп келет. Азыркы учурда мен айтат элем, Кореядан келген косметикалар аябай бизде актуалдуу болуп жатат, жана ошонун эффекти дагы жакшы деп айта алам. Анан кийин Турциядан дагы азыр жаңы өндүрүлүп, бизге жаңы кирип баштады. Тоже кожага зыян алып келбеген, жакшы деп айта алам, качествосу боюнча жакшы. Эң сонун. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде дагы эгер ушул косметикалык каражаттар боюнча кандайдыр бир суроолор жаралган болсо, же болбосо дагы кененирээк косметологдон кандайдыр бир өзүңүздүн сурооңуз болсо, биздин экран алдында турган WhatsApp номерлерибизге, өзүбүздүн баракчаларыбызга өз сурооңуздарды калтырсаңыздар, эфирден жаңыртып, кененирээк маалымат алып бергенге аракет кылмакчыбыз. Айта кетсеңиз, азыркы тапта өлкөлөрдөн келет дедиңиз, кайсыл жактыкы көбүрөөк сапаттуу дейсиз? Эми сапаттуу болгондо чынын айтсам, азыр кандай десем, оригинал, анан оригинал эмес реплика деп дагы бөлүнөт да. Анан кийин азыркы мен эми жана косметика сатып дагы жеке дагы иштейм деп айтып кеттим го. Эми өзүмдүн опытымдан айтсам, азыр элдер аябай көп корейский косметикага в основном басым жасап атышат. Косметика, корейский косметика деле мындай кандай десем эффективдүү деп айта алам. Анткени эффекттер аябай жакшы, отзывдар жакшы дегендей. Жана ошондой эле Турциянын косметикасын тоже айта алам. Жакшы косметика, сапаты боюнча дагы и отзывдары боюнча дагы жакшы. Эң сонун. Анан деги эле айтсаңыз, ушул косметикалык каражаттарды, мисалы үчүн мынакей менин колумда турган жогоруда сиз тааныштырып өткөн айтор, бул косметикаларды кайсыл жактан алсак болот? Негизи эле бул косметикаларды, мисалы үчүн бул Ринева деген компаниянын косметикалары, бул Турцияда өндүрүлүп чыккан косметика, бизге жаңы эле келип баштады Кыргызстанга. Бул жактан бизден WhatsApp номерди калтырып, же Instagram баракчалар бар, ошол жакка жазып деле сурап, маалымат алып, заказ берип алдырсаңыздар болот, доставка бары бар. Анан азыркы учурда доставкасы жеткирип берүү бардык жакка бар деп калдыңыз. Деги эле Бишкек шаарында гана, же башка региондордо да бар? Жок, башка регион, Кыргызстандын бардык жагына доставка бар. Бардык жагына доставка бар. Эң сонун. Анан мындан тышкары дагы кандай косметикалык каражаттар бар? Ушул фирманыкы, компанияныкы? Негизи эле бул Ринева деген компаниянын в основном кандай десем, уходовый жана декоративный болуп бөлүнөт да. Ринева компаниянын косметикалык уходдору, каражаттары бул в основном уходовый. Анткени азыр кандай десем, көп эле декоративный косметикага караганда уходовый косметика алда канча алдыга жылып кетти десем болот. Анткени көп эле кандай десем, мындай уход жагынан аябай эле алдыга жылып кетти да. Ошон үчүн бул Ринева компаниясында в основном уходовый косметика. Анан кийин декоративный косметика десе, анда албетте башка компаниялардан деле алып эметсеңиздер болот. Эң сонун.
Мындан кийин урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде дагы бир ирет кайталап айткым келип турат. Эгер ушул косметикалык каражаттар боюнча кандайдыр бир сурооңуздар болсо, экран алдында турган WhatsApp номерлерибизге өз билдирүүңүздөрдү калтырсаңыздар болот. Андан тышкары, азыркы учурда биздин эфирде кайсыл жактан көрөм деп турган болсоңуз, деги эле замандын талабына жараша бардык мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн, колуңуздагы смартфонду алып чыгып эле Facebooktан 7 канал деп жазсаңыз, ошол жакта түз эфир жүрүп жаткан чагы, ошол жактан эгер сыналгынын жанынан туруп көрө албай калган болсоңуз, анда колуңуздагы смартфондон көрсөңүз болот. Андан тышкары, сөзсүз түрдө баягы кечинде же болбосо азыркы учурда жумушта же болбосо айтор азыр көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүз болбой калса, анда сөзсүз түрдө кечинде колуңуз бошогон учурда YouTube'дан Жылдыз Тайм деп канал ачканбыз, ошол жактан көрсөңүздөр болот. Биздин бардык маектерибизди, кызыктуу маалыматтарыбызды ошол жактан көрсөңүздөр болот. Мына ушундай косметикалар тууралуу дагы бүгүнкү эфирибизди ошол жактан көрүп, дагы кененирээк маалымат алсаңыздар болот. Анан айтсаңыз деги эле, бул косметикалар азыркы учурда бизге Турциядан келет дедиңиз, э? Турциядан. Анан башка жактан дагы келген косметикалар барбы? Ооба, башка жактан деле келген косметикалар бар. Жана башында айткандай эле, мисалы үчүн Россиядан, Белоруссиядан, Кореядан, Кытайдан деле келген косметикалар бар. Мисалы үчүн Кытайдан келген косметика десе эле баары ойлошот да, бул оригинал эмес, кандай десем, реплика депчи. Бирок андай эмес, Кытайдан келген косметикалардын деле качествосы жакшы, составы жакшы косметикалар бар. Ошон үчүн эгерде сиздин кожаңызга, сиздин тип кожаңызга туура келген болсо, башка деле косметикаларды алып колдонсоңуздар болот. Эң сонун бизде кыскача жарнамалыктын угу бар экен, андан соң эфирибизди алга уламакчыбыз. Кандай суроолорду берели? Дагы убактыбыз бар, ооба. Канча минут калды, Арген байке? 5 минуттан оштошобуз. 5 минутта. 1-2 суроо берет экенбиз, э? 1-2 кандай суроолор берели? Блин, не суроолор, мен ушул эле суроолор. Ладно, бере берели мындай. Кенен эле эметип Азыр мырзалар менен айымдардын косметика колдонуусу кандай деген сыяктуу берсек болобу? Ошондой берели, ошого кененирээк жооп берип коебуз, э? Сиз бериңиз, ошол суроону. Мырзалар менен деги эле мырза катары сурап коеюн деп тамашалап сураңыз, э? Жантан бери айымдар жөнүндө айтасыздарбы? Мырзалар жөнүндө сурап коюңузчу деп, айтып коюңузчу деп, билип алайын деп айтып сурап коюңуз, тамашалап. Атыңыз ким эле? Махбуба. Махбуба, э? Баштаңыз, мен баштайын, сиз суроо бериңиз, э? Мына ушундай кыскача жарнамалыктын угудан кийин эфирибизди алга уламакчыбыз. Барыңыздарды экранга жакыныраак чакырабыз. Себеби дегенде азыркы учурда өлө актуалдуу болуп жаткан өтө, биздин деги эле мына жаз келатат, бетибизге кандай кам көрүш керек, ошол тууралуу сонун маегибиз жүрүп жаткан чагы, андыктан барыңыздар көңүл буруңуздар демекчибиз. Биз болсо маегибизди уланталы. Башында айтып кеткендей эле, карап турсам, айымдар өтө көп экен, сулуу болушкачы. Андан кийин менде бир суроо жаралып кетти да, мырзаларга дагы сулуу болуш үчүн кандайдыр бир варианттар дегендей барбы? Ооба. Сунуштар. Негизи деген мырзалар деле ушундай эле каражаттарды колдонсо болот. Если өзүнө күтүм жасагысы келсе, мисалы үчүн, же болбосо мен көп байкайм, биздин мырзалар мындай умывашка деген нерселер менен колдонушпайт. Обычно эле самын менен эле бетин жууп алгандар аябай көп. Бирок бул абдан зыян. Анткени деген самын менен негизи бетти жууганга болбойт. Сөзсүз түрдө мондай умывашкаларды өзүңүздүн тип кожага жараша тандап алышыңыз керек. Жана айтып кеткендей, мисалы үчүн бул косметикаларды, негизи эле уходовый косметикаларды сөзсүз түрдө эле бетке брыш түшкөндө, же болбосо бир так түшкөндө, же мындай угри пайда болгондо колдонбош керек да. Ошондой оорулардын алдын алыш үчүн заранее колдонуш керек. Для профилактики деп айткандай, ошондой оорулар пайда болбош үчүн ушундай косметикаларды, уходовый косметиканы сөзсүз түрдө колдонуш керек. Анан мырзалардыгы өзүнчө болобу? Мырзалардыкы эми атайын мужской, женский деп бөлүнбөйт. Негизи просто по типу кожи эле бөлүнөт да. Ошого жараша эле тандап, мисалы үчүн, ушул эле колдонгон нерселерди, мисалы үчүн, бет менен умывашка жууп туруп эле хотя бы, же болбосо крем коюп койсо болот, увлажняющий. Анан бир суроо да. Мырзаларда кайрылабы? Мырзалар деле кайрылат, ооба.
Мырзалар деле кайрылган мырзалар деле абдан көп. Бирок эми кандай десем, чынын айтканда мырзалар уже кандай десем бир оору пайда болгондо бетинде, угри пайда болгондо же кандай бир тактар пайда болгондо келет да. А мындай заранее келип эметип колдонушпайт. Демек алдын ала эч ким колдонбойт. Жок, эми айымдар в основном азыр алдын ала колдонушат, бирок мырзалар жок пока. Анан жогоруда айтып калдыңыз, баягы тип кожага жараша депчи, майлуу жана сухой деп, кургак деп бөлүнөт эмеспи? Ошону кантип аныктаса болот? Негизи майлуу кожа дегенде, мисалы үчүн бетиңизди умывашка мененчи, обычный эле самун менен жуугандан кийин деле, жамдыр шампунь менен жуугандан кийин деле, бетти арчыгандан кийин 5-10 минуттан кийин кайра эле бет майланыша берет да. Ошондой учурда бул сиздин кожаңыз, значит, сухой, жирный болуп эсептелинет. Кургак кожа болгондо, мисалы үчүн бетиңизди жуудуңуз, жуугандан кийин бет сразу эле тартылат, кургайт, жана ошондой эле кызарып да кетиши мүмкүн. Кызарып кеткен болсо, значит, бул сухой кожа болуп эсептелинет да. Комбинированный кожа деп дагы бөлүнөт. Үчүнчү тип бул. Комбинированный кожа болгондо, мисалы үчүн бетти жуугандан кийин, мурдундун четтери, мисалы үчүн ээктер же чекелер майлуу болуп тура берет, бирок беттин башка бөлүктөрү кургайт да. Бул значит бул комбинированный тип кожа деп бөлүнөт. Анан эмнеге мондай косметикаларды туура тандаш керек? Мисалы үчүн, эгерде сиздин бетиңиз майлуу типке кирген болсо, сиз дагы косметикаларды майлуу типтеги косметикага алып алган болсоңуз, жана бет өзү майланышып турган эмеге дагы майланган кремди койгондо, мисалы үчүн, жана пораларды забивает деп коет, могу поралар эметпей, ошондо дагы ар кандай ооруларга алып келиши мүмкүн. Эң сонун. Анан жогоруда айтып калдык, мынакей жаз келатат, дегеле бетибизге кандай кам көрүш керек деп. Ушул тууралуу дагы бир аз айтып өтсөңүз, дегеле жаз келатат, жазында эми бетибизде ар кандай тактар түшөт, чындыгында кандай кам көрүш керек ошол нерсеге? Жазында негизи деген көбүнүн эле кожасы кургайт. Мисалы үчүн, негизи майлуу кожа болгон болсо деле, жаз келген сайын гормондор болушу мүмкүн, же аба ырайынын эмеси дагы влиять этет деп айтсам болот да. Ошон үчүн ошого жараша тандап аласыз. Жана ошондой эле SPF кремди сөзсүз колдонуш керек. Мисалы үчүн, же күндөн коргоочу шляпаларды кийсе болот, тактар түшүп кетпеш үчүн. Өзгөчө кош бойлуу айымдарга кеңеш берет элем. Мисалы үчүн, бизге көп келишет. Боюнда бар убакта, мисалы үчүн, аябай бетине так түшүп, анан кийин уже кандай десем, так түшкөндө деле, мисалы үчүн, биринчи сразу эле бүт денеге тарап кетпейт да, то есть беттинчи биринчи бирден точка болуп пайда болот, андан кийин жайдан тарап баштайт. Ошондой состоянияга жеткирбеш үчүн, мисалы үчүн, башында эле пайда болгондо сразу специалисттерге, врачтарга кайрылып, ошонун алдын алышты кеңеш берет элем. Анан ушуга утурлай дагы бир суроо бергим келип турат. Негизи эле азыркы учурда баягы жаңы төрөгөн айымдарыбыз, же болбосо үйдө турган айымдарыбыз көрүп жаткан болсо керек, дегеле ошол бетке сепкил түшүп кетет го, төрөгөндөн кийин төрөттөн калган тактар деп айтылат го. Дегеле ошол тактарга кандай кам көрүш керек? Кайсыл косметиканы сунуштайсыз, ушуну колдонсо жакшы деп? Негизи, если кандай десем, баштапкы этап болгон болсо, мунун мондай уходовый косметикалар менен алдын алса болот да. Уже мындай запущенный стадия болгон болсо, анда сөзсүз түрдө мындай косметикалардын жардамы аябай эле аз деп айта алам. Анда уже специалисттерге кайрылышы керек. Атайын тактарды кетирүүчү косметологияда, мисалы үчүн, лазерлер бар, башка дарылар, например, уже внутренне дагы лечение кылыш керек. Мисалы үчүн, бул ички органдар менен дагы связанный болушу мүмкүн. Мисалы үчүн, жана желудочно-кишечный тракт деп коет, ошол жактан болушу мүмкүн. Бул бир себептеринен да. Анда уже кандай десем, биринчи эле учурда себебин издеп, анан ошого жараша дарылаганга кеңеш берем. Демек, эң алгач түшүп баштаганда эле аракет кылса, демек кетип калат экен. Ооба. Эң сонун. Бизде убакыт учкан куш дейт, дагы убактыбыз кененирээк болгондо сизден дагы ар бир косметика боюнча сүйлөшүп, кененирээк маалымат алып бергенге аракет кылат элек. Бирок убакыт деген убакыт экен. Сизге эркин микрофон берели, өзүңүздүн куттуктоолоруңузду, каалоо тилектериңизди айтып өтсөңүз.
Негизи эле эми ар бир эле адам баласынын албетте биринчи бул ички дүйнөнүн сулуулугу, андан кийин эле сырткы келбет абдан маанилүү деп айтам. Аялбы, эркекпи, бул кандай десем, өзүнүн самооценкасы үчүн, өзүнүн ден соолугу үчүн албетте сөзсүз түрдө өзүңүздөргө кам көрүңүздөр. Биринчи эле учурда адамдын эң эмеси бул кожа деп айта алам. Ошон үчүн айымдарга деле, эркектерге деле кеңеш берем. Косметикаларды колдонуп, ушундай оорулар болбош үчүн заранее для профилактики сөзсүз колдонуңуздар. Эң сонун